Ширк кылгандар түбөлүк тозокто болобу? Эгер тооба кылбаса, түбөлүк тозокто болот. Арбактарга сыйынып, мазарларга сыйынып, теректерге чүпүрөк байлап, мазарга тыйын таштап, Сулайман тоого барып, бир жерлериңди тийгизип жата бере турган болсоң, капыр болдуң, болду. Калма айтып тооба кылмайынча, ошол бойдон өзүң тозокко түшөсүң. О, Базаргондо кыргызка, өзбекка анан Давыт пирим бар. Дөбөт пиримге барып сыйынсаң, ширк, капыр болдуң, болду, бүттүң, тамам. Өлсөң, жаназа буйрубайт сага. Биз билбей калыш үчүн жаназа окуп кое беребиз, бирок түп түз тозокко кете бересиң. Кайра калма айтышың керек: ла илаха иллаллах Мухаммад расулу. Катының туубай, Сулайман тоого барып, аяка сүйкөтүп, бияка сүйкөтүп, бияка түртүп, бияка түртөсүң, ширк, ыймандан чыктың, капыр болдуң. Өзүң билбейсиң, бирок капыр болуп калдың. Мазарга барып чач, балаң туулду, гәрдимди коюп, тегерек кылып кыркып, чач калтырып койдуң, мазарга арнап койдуң, ыймандан чыктың, ширк болдуң. Мазарга багыштап, мазарга.